Ассалому алейкум, дагы бир жолу ассалому алейкум. Бүгүн 25-июль 2021-жыл. Биз кайрадан ушул Бишкек Рио мунай базарындагы жолдун жээгиндеги арзан, срочно, тез арада сатышым керек деген унааларды көрсөтүүнү улантып жатабыз. Погоданы карасаңыздар, 40 градустун тегерегинде болуп атат. Асман көк булут, бир да булут көрүнбөйт. Биз жумушту баштадык. Адаттагыдай ушул жол жээгиндеги срочно сатам же арзан баада коюп жаткандарды тартууну улантып жатабыз. Грузовойлор дагы бар, тетинде грузовойдо турат, аларды дагы тартабыз азыр чогуу. Бул жерде кара түстө малолитражка, шаар ичинде таксиге деп издегендер көп болуш керек. Жылы 2000, объем 1, баасы 160 000 сом сурап атат экен. Бир ээсинен кыскача сурап коелу, эмне кылыш керек байке, эмнесин жасаш керек? Пока жасап турган жери деле жок. Болгон жасалганы бүт баары жасалды. Коробканын майы алмашылды, мотордун майы алмашылды. Азыр пока только айдаш керек болду, бензин куюп эле. Шаар ичинде таксиге чыкса боло берет? Шаар ичинде таксиге чыкса боло берет. Шаар ичинде 5-6 жейт жүзүнө. Жүзүнө. Канча бересиң болушун айтсаңыз? 150ге берем. 150ге окончательно? Окончательно. 150 000 сомго берем дейт. Мына ушул номерди жазып алыңыздар: 501 96 84 84. Экинчи номери 507 65 06 65 деген номерде турат. Кара түстө. Бизде комментарийде ушул Volkswagen автоунаасындагы сурагандар болду эле, 7 орундуу автоунаа болсо тартып койгула деп. Т5 бар экен бул жерде, 2004-жылкы, объем 2.5, механикалык автоступка, дизель, 6800 доллар сурап жатты. Состояниясы жакшы экен, отургучтары даяр. Бул жерге бир орундук жетишсиз экен, ардыңкы орундуктары бар. Бул жакта дагы бир минивэн, Toyota Estima автоунаасы соода болуп жатат бул жакта азыр. Estima'нын салону. Негизи бул өтө жумшак машина, жылы 2004, 2.4 автомат, баасы 5,5 миң доллар. Бул жакта кардалар соода кылып жатышат экен, мен тоскоолдук кылбай эле коеюн. Бул жакта универсал Golf 4, правый руль, жылы 2002, 2 объем автомат, 3600 доллар. Номери 552 07 12 77 деген номерде турат. Эскерте кетели, бул видеодо сиздерге ушул эч кандай тандабай, алдыбыздан кандай унаа чыкса ошолордун баарына тартып кетебиз. Бул жерде кара түстө 210, 97-жылы чыккан, объем 2.8 автомат, баасы 4100 доллар сурап жатам. Состояниясы кандай болду экен, ээси жок экен бул жерде. Кожаный салон, авангард дейт, V-образка мотор, номери 776 97 77 78 деген номерде турат. Биз эми силерге сөз бергендей эле жолдун наркы бетиндеги двухскат пассажирный спринтерди көрсөтөбүз, кара түстө. Жылы 2006, объем 2.7 автомат, баасы 11 500 доллар, номери 0704 102 082 088 деген номерде турат. Сидай дөңгөлөктөрү мына өзүңүздөр дагы көрүп алыңыздар, протектору жакшы, трассага даяр экен. Бул жакта Golf 3 автоунаасынан баштайлы, ушу четте тургандан кыска кылып. Golf 3 1.8, 125 000 сом дейт. Номери 706 76 89 81. Алдыңкы терезесинде бир аз трещина кетиптир. Анын жанында Honda Civic, правый руль, коробкасы автомат, жылы 2003, 1.6, 3600 доллар срочно дейт. Номери 701 801 609 деген номерде турат. Мындан кийин бизде Matiz, Жашыл түстө, жылы 2005, 1.8 автомат, 165 миң сом дейт. Номери 709 02 34 12 деген номерде турат. Андан кийин 39 кузов, BMW, 98 жылкы, объем 2.5, механика, обмен бар экен, 240 миң сом дейт. Номери, жазып алсаңыздар болот. Отуруштары кара түстө, кожа. Канча болушу муну? 235. 235 боло турган, 235 миң сом болушу дейт. Биз анда бул жактагы кийинкини көрсөтөлү. Mazda Demio, правый руль. Состояниясы кандай болду экен? Ээси кана? Жылы 2002, 1.5, 3500 доллар. Номери 706 10 10 11 деген номерде турат. Бизде кечээ комментарийде бир катталуучубуз сурады эле, Ford Transit болсо тартып койгула, мен жакында срочно алам деп. Бул жерде бар экен, грузовой, жылы 2003, объем 2 турбина, 150 миң километр жүргөн, баасы 4000 доллар. Номери 0700 47 61 47 деген номерде турат. Артындагы бул жактан көрүп алсаңыздар болот, ушундай жүктү салып иштегенге даяр. Бул жакта өтө жакшы абалда Honda Fit автоунаасы, бирок бир аз жумуш бар экен алдыңкы бампери, юбкаларында. Жылы 2002, 1.3, 4800 доллар сурап жатыр. Номери 505 20 97 00 деген номерде турат. 20 97 00. Ты в этом мире все найдешь повторно, кроме отца и матери дейт. Молодец, ушунду жазып коюш керек. Ата энеден башка нерсени табасың, бирок ата энени таппайсың дейт. Кайра жоготкондон кийин деген мааниде айтат да. Жылы 2005, 1.3 автомат, 283 миң километр жүргөн, баасы 3600 доллар. Номери 701 76 76 17. Рестайлинг Mazda, салону жакшы экен. Жылы 2006. Эми биз сиздерге бир аз кызыктуураак кылуу үчүн аралаштырып дагы тарталы. Молодежный унааларда кошо Toyota Cresta автоунаасы, 98 жылы, объем 2.5, 3700 доллар. Номери 999 33 30 13 деген номерде турат. Коробкасы автомат. Болушуну канча бересиз? 300 доллар чөз. 300 доллар бересиз, айтылган баадан. Коробка жаңы салынган. Привозной. Привозной басылган жаңы. Пробег канча ошондо жаңы мотордун? Жаңы мотордун май алмашыла элек, бир аз эле болду алмашканына. Ошондо сомго эсептегенде канча бересиз? Сомун эсептеп көргөндө. Эсептеп көрүш керек экен ошондо. 3700 доллардан 300 долларды түшүп берет экен, ошону сиздер эсептеп көрүңүздөр. Анын жанында дагы бир малолитражка автоунаасы Honda Fit, 1.3 объемдо. Ушуну дагы тартып кетели. Шаар ичинде азыр бизге өтө популярдуу болуп аткан ушул унаалар болуп атат да. Жылы 2003, 1.3, 4500 доллар, номери 0555 00 88 деген номер. Эми, туугандар, бул жерде дагы бир Subaru Legacy B4 автоунаасы, жылы 2000, объем 2 автомат, типтроник, полный привод дейт. 255 миң сом. Номери бул жакта. Бул жерде ушул эски сапогдун бортовойну жасап чыгыптыр. Молодец, ушундай туугандарды баа бериш керек, жакшы кылып жасап чыгыптыр. Жылы 91, объем 3, мосту грузовой колесаныкы экен. Баасы, номери азыр ээсинен сурап алабыз. Арты кандай болуп жасалды деген суроолор болсо, көрүп алсаңыздар болот. Жанагы биздеги свежий перегон бортовойлорго салыштырмалуу айырмасы деле жок, болгону бир аз жылы эски. Ассалому алейкумдар, канча болуп экен баасы? 280 деп атасыз, мына бияк уже алып атат. А, уже сүйлөшүп атасыздарбы? 280 000 сом болуп атат экен баасы. Биз өтүп кетели. Балким, сатылбай калса дегенде номерди айтып койбойсуздарбы? Эмне айтайын, номерин айтасыңбы, айтпайсыңбы? Кайсы номерге клиенттер чалыш керек сиздер? 11 508 11 77 08. 11 77 08, 508 менен. О, бул жерде сатылып атыптыр, анда биз тоскоолдук кылбай эле. Бул жакта дагы бир Мерседес 814 автоунаасы, грузовой. ЖВ 94, объем 4,3, плита мотор, коробкасы механика, 5 ступка, 421 миң километр жүргөн, баасы 10 500 доллар. Интеркулер, турбина, мотору, эске алып коюңуздар, жаңы мотор, коробка басылыптыр. Номери 706 23 02 73 деген номерде. Эми мен сиздерге аралаштырып тартайын. Жолдун наркы бетинен дагы өтөйүн. Срочно, срочно сатылат дейт, 97-жылкы, объем 2, турбина, коробка автомат, 254 миң дейт. Номери 0700 20 11 02. Бул жерде дагы бир жакшы абалда Матиз. 194 миң километр жүргөн, жылы 2002, 08 механика, номери 707 59 14 61 деген номерде турат. Мунун ээси каякта экен, мунун ээси? Атаң каякта, атаң? О, телефонго алаксып калыптыр. Атасы жок экен, номерге чалып сүйлөшүп көрсөңүздөр болот. Мен ушул жолдун наркы бетинде, мына тетиги бурчта ак түстө Toyota Ipsum автоунаасы турат. Ошол минивенди сиздерге көрсөтөйүн. Баасы канча болуп атат? Жылы 2003, объем 2,4 автомат, 177 миң километр жүргөн, баасы 7400 доллар. Бирок состояниясы өтө жакшы экен. Сиздерге аралап бюджетный автоунааларды тартайын. Биз менен чогуу отуруңуздар. Passat B4 автоунаасы, кара түстө, жылы 94, 1.8 моно, механика, 210 миң сом. Номери 559 55 98 58 деген номерде. Үстүндө люк дагы бар, абалы жакшы экен. Пробеги 255 миң километр жүрүптүр, состояниясы жакшы. Ушул тетиги бурчтагы сары түстөгү степти көрсөтүү менен мен бул чыгарышты жыйынтыктайын. Бул жакта дагы унаалар бар экен. 7 орундуу минивен автоунаасы, жылы 2000-жылы чыккан, объем 2, 488 миң километр жүргөн, баасы 4200 доллар. Номери сиздерге көрүндү окшойт, мен бул жактан айтып коеюн. 0708 92 54 00 деген номерде турат. Ичинде ээлери, достору отурат экен, тоскоолдук кылбай эле бир кыскача салонду көрүп коелу. Канча болот экен эми болушу? Баасын уктуңуздар, сомго айтты. Номерге чалып бир сүйлөшүп көрүңүздөр. Бул жерде кара түстө Honda Accord левый рул, жакшы абалда базарга чыгыптыр. Жылы 2004, объем 2.4, коробкасы автомат, баасы 6,5 миң доллар сурап жатыр. Номери 508 01 09 86 деген номерде. Үстүндө люк бар.